Болбой, ошо план негизинде. Түштүк Батыш оперативдүү командачылыгынын 2022-жылдын биринчи кварталынын жыйынтыгы чыгарылды. 2022-жылдын 25-март күнү Ош гарнизондук офицерлер үйүнүн жыйын залында түштүк аймагындагы Өзгөчө кырдаалдар министрлиги, ИИМдин ички аскерлери, мамлекеттик чек ара кызматы, аскер комиссарлары, мекеме жетекчилери, аскер бөлүктөрдүн командирлеринин катышуусунда биринчи кварталдын жыйынтыгын чыгаруу боюнча жыйын болуп өттү. Жыйын Түштүк Батыш оперативдүү командачылыгынын кол башчысы генерал майор Руслан Мукамбетовдун жетекчилиги астында өткөрүлүп, тиешелүү жетекчилер тарабынан аткарылган иш чаралар боюнча баяндамалар берилди. Жыйындын жүрүшүндө май айында өткөрүлүүчү «Коопсуздук 2022» машыгуусунун, 9-май Жеңиш күнүн, 29-май Куралдуу Күчтөрүнүн 30 жылдык мааракесин өткөрүү иш пландары менен кол башчынын биринчи орун басары полковник Алмазбек Абдибаитов тааныштырды. Ар бир күч түзүмдөрүнө коюлган тапшырмалар так өз убагында аткарылуусун генерал майор Руслан Мукамбетов тарабынан катуу талаптар коюлду. Ошондой эле аскер кызматкерлеринин аскердик кийимди кийүүдө, коомдук жайларда аскердик тартипти бузбоону талап кылуу менен бирге, жакынкы арада аскердик кызматка чакырылган жаш жоокерлерди тосуп алуу, аларды камсыз кылуу иш чараларын кемчиликсиз аткарууну буйруду.